Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүгөн аңгаталуучулары, туугандар! Бүгүн биз Ош областы, Өзгөн району, Кызыл Октябрь айыл өкмөтү, Кызыл Сеңир айылындабыз. Кызыл Сеңир айылынан мына ушул жаныбар атты сатып коюп атат экен. Бул ат боюнча азыр бир катар маалымат беребиз. Ээси жанымда, ээсинен дагы катар маалымат алабыз. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, колдоо иретинде бир бирден лайктан басып туруңуздар. Ат боюнча бир катар ээсинен маалыматын алалы. Ассалому алейкум! Алейкум салам. Ака, бул ат боюнча катар маалымат берели. Аттын жашы канча болду? Жашы 4 асый, жазга 5 асый. Азыр 4 асый болду, жазга 5 асый болот экен да. Кудай кааласа. Машалла. Породачы, ака? Порода кыргыз эле. Өзү кыргыз жылкы эле. Ооба, новый киргиз деп коет го, бишкекский. Новокиргизский деп коюшат да эми көпчүлүгү. Бишкектен келген экен жаныбар. Бою канча чыгат, ака? 1.60ка өлчөп ала берет. 1.60ка өлчөп ала берет. Ооба. Мына жаныбардын тумшугун караңыздар. Бул арабтардын аты бар го, ошондой экен тумшугучу. Мына караңыздар, машалла, келле баш. 1.60ка чыгып калат. Чыгат 1.60. Улакка кандай, ака? Мактаган эмеге дейт го, атты мактабайм мен. Мактаган Аллага гана жарашат го да. Атты мактабайм, айылдагылар билет кандай экен, жүгүргөнүн, ишке үйүрү, баардыгы бар. Универсал. Универсал. Үйүрү дагы, иши дагы, улагы дагы буюрса бар дейт эми. Баардыгы бар. Айылдагылар өздөрү көрүп билет дейт аттычы. Буту болу кандай, ака? Таза баардыгы, мына. Жеби, ичиши, баардыгы таза. Жеби, ичиши, буту, колу баардыгы таза. Былтыр үйүргө койгон, быйыл коюлган жок. Былтыр үйүргө коюлду өзү. Былтыр үйүргө коюп, кулундары бар уже. Өзүнө окшогон сапсары кулундар. Өзүнө окшогон сапсары кулундар бар. Машалла, мына журкашын караңыздар, жаныбар чат аягынан кеңири алып жүрөт экен э. Өзүнө ылайык айттым го. Машалла, мына. Охо, жана журкашын караңыздар, ат мыкты экен жаныбар. Мына уже кепка деле түшүп калды уже. Мына бул уже даярбы, ака? Жок, дагы кичине суутуш керек, суутур элек. Толук суутур элек. Толук суутур элек. Машалла, мына дагы бар дең а. Дагы бар. Жанынан дагы көрсөтөлү, буту колун кандай, ден соолугун көрсөтөлү жаныбарды, өзүңүздөр дагы көрүңүздөр. Басыктары, өзүн алып жүрүшү мыкты жаныбар. Эми өзүңүздөр дагы көрсөңүздөр болот. Мына ушундайраак токтотунчу, ака, бир жаныбар. Мына келле башы, мына моюнларын көрүңүздөр. Жаныбардын тумшугу ушул жанагы арабтардын аттарынын тумшугундай экен да. Көкүрөктөрүн көрүңүздөр. Томук сомук жок, ака, бутунда? Ой, эчтеке жок. Эчтеке жок, таза дейт. Мына жаныбар туяктарын көрүңүздөр. Булакта тебеленген жерлери бар экен. Аркаңкы бут ошо тебеленип калган, акыркы улакта. Акыркы улакта тебеленген дейт. Мына нары жака буруп коеюнчу, соорларын көрсөтүп коеюн. Мына соорларын дагы караңыздар. Соорудасы дагы, мына булчуң эттери. Жаныбарды өзүңүздөр дагы көрүп баа бересиздер. Максат, эми жаныбардын баасын канча коебуз? Баасын ушул 320 эле деп койсом окшойт. 320 деп коебуз. Жакыны. Жакыны. Жакыны 320. Кемит бересиз бирок келгенде. Ооба, жакшы кардар болсо түшүп берем. Буну эми чапсынчы, менин өзүм башка тайларым бар, өспүрүмдөр. Өспүрүмдөр бар. Алган адам алып чапсын бир. Алып чаап ойносун. Чат аягында кеңири алып, мындай өзүн алып жүрүшү дагы мына жеңил. Оңо караңыздар, точно ошо арабтардын атындай болуп жылынып турат экен да, машалла. Өзүңүздөр дагы көрөсүздөр, туугандар. Экранга Максат агабыздын WhatsApp связь номерин калтырабыз, байланышып дагы да маалымат алсаңыздар болот. Каналга катталып, катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.